He's gonna burst a blood vessel 'cause I dissed his wife, 'cause I dissed his wife. Don't you like I want these diamonds? Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! 180 секунд долбоору Глобус гипермаркети, ушул долбоордун алып баруучусу мен, Эмил Токтошев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин конокто Глобус гипермаркетинин коноктору, эки айым эжекебизди чакырдык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү оюн аябай сонун, өзгөчө болот. Rumble. He's gonna burst a blood vessel 'cause I dissed his Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр деле көргөндөй, карантинден кийин эки передачабызды ырчыларды жана тамашачы атактууларды чакырганбыз. Ал эми кайрадан Глобус гипермаркетинин кардарларын чакырдык. Бизде аябай жакшы, сулуу, татынакай эжекелерибиз бүгүн ат салышат. Менин оң жактагы эжекем Зилола эжекебиз, Зилола эжекебиз. Ал эми сол жактагы эжекебиз, Зилола эжекебизге атаңдаш Дамира эжекебиз келип отурат. Дамира эжеке. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр кимиси биринчи баштайт, кимиси экинчи баштайт, кимиси утулат, кимиси утат дегендей. Бүгүн баардыгыңыздар билесиздер, биздин долбоорубузда утулган адам деле кайгырып кетпейт. Утулган адамга 1000 сомдук бонус жазылат, ал эми уткан адам болсо алган товарын үйүнө алып кетет, достор. Андыктан азыр кимиси баштайт, азыр тыйын ыргытабыз кадимкидей эле. Кайсы жерин аласыз, эжеке, сиз? Оң жагынбы же 10 сом? 10 сом. Сиз бул жагын алат экенсиз, э? Кетти. 10 сом дедиңиз, а сиз? Биринчи Зилола эжекебиз баштайт, анан эмесе Дамир эжеке, сизге дагы ийгилик, сизге дагы ийгилик. Бул жерде биринчи, экинчи баштаган эч айырмасы жок. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизден алыстабаңыздар. Биз баштадык. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, Зилола эжекебиз даяр. Зилола эжекебиздин жанында поддержка менен келген эжекебиз, эки кызы. Кел. Мынакей, эки сулуу, татынакай кыздары болеть этип атат. Буюрса, Зилола эжекебиз утат деген ниеттебиз. Эми Дамир эжекебизге дагы ийгилик. Эми көрөбүз, оюндун аягында кимиси утат, кимиси утулат. Андыктан силер ушул жерде туруп турасыңар. Зилола эжеке, түшүндүңүз, э? Товарларды ала бересиз. 15 секунд калганда эскертем. Кыжалат болбоң, баары жакшы болот. Э, эже? Так, достор, кетти. Бир, эки, үч, поехали, Зилола эже. Так. О. Канча кызыңыз бар, Зилола эже? А? Две, да? А, алып коюң. О. Вы на русский общаетесь, да? Да. Ошонун башында эле айтпайсызбы орусча сүйлөшөм. А. Кофе. Э? Бол, кете бер, кете бер. Кете бер десем, алган товарын жерге таштап. А, жакшы. Апа, бачам каякта иштейт? Питер, да? А, все. Питерден буюрса YouTube каналыбызга чыгат, Питерден кийин көрсөтөсүз. А? Жакшы, эже. Un, май. Май алыңыз, 5 литр май алыңыз, эже. О, о. Так, рожки. Рожки не надо, да? Султан. Надо, да? Эже, ол жакта колбаса бар, сыр. Сиз азбай келген, келген жериңизге эле келип калдыңыз кайра. Там чай бар, сахар, сгущенка, килка. Во. Ага. Еще, еще. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Зилола эжеке аябай сонун товарларды алып атат, мен көрүп атам. Өтө керектүү товарларды алып атат. Колбаса жагып атат. Ага. А так. О, о. Что, мороженое, что ли? О, мороженое? Колбаса. Колбаса жебейт экенсиз, да, колбаса? Или дома есть колбаса? Эжеме суроо берип атам. Эжем кыжалат, жооп бербей атат. Так, кеңири, эже, кеңири. О! Творог. Творог. Эже, урматтуу телекөрүүчүлөр, Жылы эжекебиз клубубузду банкрот кыла турган болду. Бүт товарларды жерге таштап атат. Так. Не надо бул жер. Так. Үчүнчү кассага кете берсеңиз боло берет, Жылы эжеке. Жылы эже. Жылы эже. Кач. Үч. Бир. Эки. Үч. Стоп. Саламатсызбы? Кандай экен? Чарчап калдыңызбы? А? Урматтуу телекөрүүчүлөр, Жылы эжекебиз аябай сонун товар алды. Жылы эжекебиз көптөн бери жүгүрө элек окшойт да. Чарчап калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына алган товарды көрүңүздөр. Өтө сонун товар. Эми Дамир эжекебизди чакырабыз. Дамир эжекеден кийин анан эсептешебиз, достор. Дамир эжеке эсептеп жүрсө, буякта жүрөт Дамир эжекебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Дамир эжени чакыралы. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, Жылы эжекебиз дем алып атат, чарчап калды. Анан эми Дамир эжекебиз стартта турат. Дамир эже түшүндүрсө, Дамир эже, дагы бир сыйра сизге түшүндүрүп коеюн. 500 сомдон жогору товар албайсыз, эже. Ичимдик албайсыз, окшош товар албайсыз. 15 секунд калганда эскертем, үчүнчү кассага келип калышыңыз керек, эжеке, түшүндүрсө. Ийгилик каалайм, эжеке, сизге да, Замир эжеке, Жылы эжекебизге да ийгилик кааладым, сизге да ийгилик каалайм. Мен экөөңүздөр тең утушуңуздарды каалайм. Эми оюн, бирөө утуш керек, бирөө утулуш керек. Андыктан 1, 2, 3, биз баштадык, достор. 1, 2, 3, поехали, кетти. Yo, fuck, she got the food. Yes. Замир эже, Замир эже. Аха. Замир эже. Канча жаштасыз, Замир эже? 35, менден чоң экен. Бала чака барбы? Канча бар? 4, а? О, 35ке чыгыптыр, 4 бала акчы. Өмүрү менен берсин, эже. Төртөн төрөгөндөй эмессиз го, эже. А? Канча уул, канча кыз? А? А, эки экиден экен да? Кофе. Ага, кофе. Жок, мындан эмеспи? Кайсынан? А, ушунданбы? Я, мындан дагы эмеспи? И, жок. Так, ага. Кетти, авария болду буягы. Кыйын бекен, эже? Кыйын. Кетти. Ага, макарон. Дагы. Сахар. Ага. Мына. Өзү аял заты өзү алган товар алганга өтө жакшы го деп коебуз го. Un, май. Май. Конечно, май алыш керек. О, жакшы. Ой, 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 ой. Кечиресиз. Жездем каякта? Ушта элеби? Каерде иштейт? Аэропортто иштейби? О. Жумуртка акырын алыңыз, акырын коюңуз, жарылып кетпесин. Аха, колбаса. Колбаса хочешь, не хочешь? Хочу. Сыр хочешь, не хочешь? Хочу. Так. Молочный жакка келдик. Аха. Жездеме айттыңызбы бул жакка келем деп? А, всё анда. Буюрса. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө оюн болуп атат десем жаңылышпайм. Жылы эжекебиз, ала бериңиздер, Жылы эжекебиз дагы аябай сонун ойноду. Дамир эжекебиз дагы сонун товарларды алып атат. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, Дамир эжекебизге 20 секундта калды. Дамир эже, мүмкүн сиз үчүнчү кассага келсеңиз боло берет. Шампунь. Так, үчүнчү кассага келе берсеңиз болот, эжеке. 1, 2, 3, стоп. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, келиңиз. Дамир эжекебиз, мынакей алган товарларды көрдүңүздөр. Жакшы, Зилал эжекебизге да кем калышпады. Жакшы, эми эсептейли, достор, бизден алыстабаңыздар, сиздер үчүн мощный реклама. Йома Бургер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, Зилал эжекебиз менен Дамир эжекебиз аябай ат салышты, товарларды алышты. Эми азыр кассага барабыз, кассадан эсептейбиз, кимиси утат экен, чогуу аныктайбыз, достор. Биз менен болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, баардыгыңыздар кимиси утат, кимиси утулуп калат экен деп ойлонуп атсаңыздар керек. Азыр мен дагы ушундай ойлонуп атабыз. Биз дагы азыр эсептейбиз. Зилол эже утабы же Дамир эжеке утабы? Андыктан, Зилол эже, могу алган товарыңыз 3000 сомдон өтөбү же жетеби, кандай деп ойлойсуз? 3000 сомго жетеби? Өтө керек. Карточкаңыз колуңузда. Карточка колдоносузбу, колдонбойсузбу? «Буду пользовать», — деди. Достор, «буду пользовать», — деди. Кармап туруңуз. Колдоно турган болду. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кечтедик да болду. Баштадык, кетти. Сиз ушул жерде тура бериңиз, мен алып товар берем. Пакет аласызбы, пакет? Памперс. Памперс эки балаңыз болсо. Еще младший есть. А, дагы сын кичинекей барбы анан? 8 месяцев. Экөө дедиңиз го мага. Эки, бир оол. А, эки уул, бир уул. А, всё, кетти. Ким аты, ким анын? Мухаммед. А, жакшы, өмүрүнөн берсин. Так, 483 сом. 538 сом. Эже, эки товар эле уже. А, 596. 939 сом. 1037. 1208 сом акча. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Зилал эжекебиздин кыздары аябай кыжалат болуп атат. Караңыздар, азыр мына камерага көрсөтөбүз. Келсең, мына караң, аябай кыжалат болуп атат. Тиги кары чогуу. Ала, апа деген ушундай болот, урматтуу телекөрүүчүлөр, караңыздар, апасына ушундай поддержка берип атат. Биз улайбыз. 1259 сом. Эми кыздарыңызга утуп бериң эми. Кудай кааласа. Кудай кааласа. 1420 сом. 1565. А, да, два хлопья, да? Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, туруп турабыз. Эки хлопья кетип калды эже, ошондо? А? Наркысын дагы берсеңиз, экөөнү тең берсеңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен дагы адашып кеттим. Экөө окшош кетип калыптыр. Экөөнү кайсысын аласыз? Ну, это разница, экөө бир да? Конечно, один. Экөө бир да? Да. Кайсысын аласыз? Вот эту, да? Мынаны минус кылып коюңуз. Эжем өзү айтып калды, эркекче ойнойлу, эркекче кылалы деп, туурабы? Мына туура, 1565 сом. 2130. Хе-хе-хе. Да, 2403 сом. 2531. 2742. 2799. 2859. 2979. 3021. 3080. 3184. 3616 сом болду, достор. Андыктан, карточканы колдоном деди, эми карточкасын берели. Карточка кандай болот көрөбүз. 3304. Бирок аз мында кылабыз, эже. Кабатыр болбоңуз, кыжалат болмаңыз. Азыр, Дамир эжекени көрөбүз. Дамир эженики эгерде 3400 болуп кетсе, сиз утуп аласыз. А мүмкүн, Дамир эженики 3200 болуп калса, салам алейкум. Ну, эми көрөбүз. Ай, кетпей туруңуз. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, Дамир эжекени чакырабыз. Скидка менен Зилал эжекеники 3304 сом акча болду. Дамир эже, келиңиз. Урматтуу достор, урматтуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, Зилал эжекенибизди көрдүк, эми Дамир эжекени көрөлү. Дамир эжекебиз эмне кыжаалат болду? Дамир эже, колдоносуз карточка, колдонбойсузбу? Колдоносуз, э? Дамир эжекебиз дагы карточка колдоно турган болду, достор. Андыктан биз баштадык. Бул жерге Куба брат келип калыптыр. Ассалам алейкум, Куба брат. Кеттик, эсептейбиз. Пакет керекпи? Пакет керек экен. Так, эсептеп баштадык. 83 сом, 243 жумуртка, 309, 446 сом, шампунь, 805 сом, 874. Ушу кофеден жаман алмаштырдыңыз, а? 1382 сом, 1831, 1800, 1992 сом, 2049 сом, памперс бул дагы, 2147, 2396 сом. Ого, 2597. Ахаха, Зилал эже, 2701 сом. Зилал эже, үчтө товар калды, апа. 2838 сом акча болду. 3403 сом болду. 3575 сом акча болду, достор, товар болду. Андыктан, Дамир эже карточканы колдонот, карточканы беребиз. Канча болот экен скидка, көрөбүз. 3251 сом. Кол чабуулар! Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин утушта Зилол эжекебиз утайын, утайын, утайын деп атып туруп утулуп калды. Капа болбой, Зилол эжеке, бул оюн, апажан. Ооба, кетпей туруңуз. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр Дамир эжеке 251 сомдук, макул, 300 сомдук товарды аласыз. Караңыз, могул жактан кайсы, жүрүңүз, кайсыл товарды аласыз, кайсыл товар керек эмес, ошону алыңыз. Камераны тосуп калдыңыз. Ушундай тура бериңиз, ушундай, мындай. Кайсы товарды аласыз сиз? Дагы жумуртканы. Так, могу үчөөнү, үч товарды минус кыла турган болду, достор. Анан калганын алып кетет. Могу үчөөнү минус кылып коюңуз. Бияка келип туруңуз сиз. Так, утулуп калдым дедиз беле, эже? А, утулуп калдым дедиз беле? Көрдүңүзбү, пешене да, эже, пешене. Зилол эжекебизге дагы ийгилик каалайбыз. Бирок Зилол эжекебиз дагы аябай сонун ойноп келатты. Оюн оюн экен эми, достор, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бирок карточканы берип турасыз. Биз бул биздин долбоорубузда эч кандай утуш, утулду деген нерсе жок. Утулган адамга дагы биз белек беребиз. Карточкасына Глобус гипермаркети 1000 сомдук бонус салып берет, достор. Бул деле өтө сонун нерсе. Ошондо дагы бир 37 сом өтүп кетиптир. Дагы алыңыз, эже, мынча мындай кеңири эле алып бериңизчи, мындай минус болдубу, э? Болду, сырды минус кылыңыз. Так, карточканы 2933 сом болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, төрт товарды алды. Скидка кылганда Дамир эжекебиз 2933 сомдук товарды үйүнө алып кете турган болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Дамир эжеке, сизди куттуктайбыз. Беш таштаң, беш таштаң. Тынч болуңуз, аман болуңуз, андыктан алыстабай туруңуздар, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Глобус гипермаркети, ТМЖ телеканалы, красавчик Эмил Токтошев. Мы часто сюда ходим с детьми. У меня дочка всегда меня попросила, чтобы давайте мы будем играть эту игру. И один раз мы скинули туда бумажку. Оказывается, из 1000 человеков там выбирает одного человека. И получилось, это мы. Вчера нам позвонили и сказали, мы можем ли прийти сюда, поиграть в эту игру. И мы согласились. Мне очень понравилась эта игра. Но проигрыш, мне кажется, это коляска. Потому что с коляской бегать — это совсем трудно. И тем более я уже давно уже не бегала, во-первых. Во-вторых, я самые дорогие вещи купила. Из-за этого у меня, оказывается, сколько было? 3600 с чем-то вышло. Все равно с карточкой минусовали, а там все равно 3200 получилось. И из-за этого у меня розыгрыш. Ну, для меня эта игра очень интересная. Всем советую, чтобы играли эту игру. И всем удачи. Глобусу гипермаркету и TMG спасибо большое за такую игру. Играйте еще больше разные игры. Мне очень понравилось. Спасибо большое. Ал эми сол жактагы эжекебиз, Силола эжекебизге атаңдаш Дамир эжекебиз келип отурат. Дамир эжеке. Утайын деп деле келген жокмун мен. Ошого аябай кыйын оюн экен колясканы түртүш. Ала албаган нерселерим көп болду. Анан кофени алайын десем, бир кофе жерге түшүп кетип, тепселең эле өтүп кеттим ал кофеничи. Анан эмеге бардым, макарон жака бардым, анан май алдым. Утулуп каламбы деп корктум да өзүчү. Өтүп кетти, 3000дөн өтүп кеткенден анан кийин иши кылып жеңдим да. Жеңилип калам дедим эле өзүчү, анан жеңдим. Ошо Глобус гипермаркетине чоң рахмат, анан ТМЖ каналына, телеканалына терең ыраазычылык билдиребиз, анан Юма акеге дагы чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу достор, Глобус гипермаркети, Дамир эжеке, дагы бир жолу сизди куттуктайм алган товарыңыз менен. Замир, Зилол эжекебиз да куттуктап атат, а, Зилол эже? Куттуктайт. Аныка, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздин карточкаңыз, Зилол эже. Могу карточкаңыз сизге 1000 сомдук бонус салып беребиз. Сиз экинчи орунду алып калдыңыз. Дагы бир жолу капа болбоңуз, эже. 1000 сомдук бонус, кайсыл күнү, любой күнү келип 1000 сомдук товар бесплатно алып кетсеңиз болот, эжеке. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен биз оюнубузду аяктадык. Сак саламатта болуңуздар. Кийинки жумага чейин көрүшкөнгө чейин, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздерди жакшы көрөбүз. ТМЖ телеканалы, Глобус гипермаркети, Эмил Токтошев, 180 секунд долбоору, достор. Пока, пока.